Нанды чачпа, бутуң менен баспа, жерде жатса алып, таранчыга ташта. Достор, силер нан кандай жасалаарын билесиңерби? Биздин жомоктогу каарман Карышкыр нан кандай жасалаарын билбейт экен. Анда эмесе жомокту баштадык. Оңой оокат издеген Карышкыр. Күндөрдүн биринде бир дыйкан көк жайыкта чөп чаап, түштөнүп алайын деп, баштыгынан нан алып жеп отурса, бадалдын арасынан ач карышкыр чыгып, жакын келип: «Эй, адам, эмне жеп отурасың?» «Нан жеп отурам». «Даамдуу бекен?» «Аябай даамдуу экен, мага да бир үзүм берчи». «Макул», — деп дыйкан бир үзүм берет. Нан карышкырга аябай жагып калат. «Күнүгө мен да ушундай нан жегим келет, мага да ушундай нан жасаганды үйрөтчү», — деди карышкыр. «Болуптур, үйрөтөйүн. Биринчи жерди терең айдаш керек». «Ошондо эле нан чыгып калабы?» «Жок, андан кийин топуракты майдалап тегиздеш керек». «Болдубу, эми нан чыгабы?» «Шашпа, урукту себиш керек». «Анан нан өзү эле жайнап чыга береби? Кандай чыдамың жок немесиң? Эми жер бетине чыккан буудай кардын астында өнүп, эрте жазда көгөрүп чыгат. Жайда кандыра сугарып, бышканда оруп, кырманга алып барып бастырыш керек». «Ии, эми нан жайнап чыгабы?» «Жок, эми буудайды каптап, тегирменге алып барып, ун кылып тарттырыш керек». «Эми сен жегендей нан болобу?» — деди чыдамы кетип. Анда дыйкан: «Эми табакка суу, туз, камыр кылып жууруп, аны ачытып, оттон жагып, көмөч казанга салып бышырыш керек. Анан даамдуу болгон нан пайда болот». Муну уккан карышкыр: «Жок, мындай машакат менен бышкан нандын кереги жок, мага оңой табылган оокат керек». Дыйкан: «Болуптур, тетиги кырдын ары жагында бир семиз бээ жүрөт, ошону барып жей бер», — дейт. Карышкыр сүйүнүп барса, чын эле семиз бээ отуп жүргөн экен. Карышкыр түз эле барып: «Мен сени жейм, курсагым аябай ачты», — дейт. «Жесең же, бирок эң оболу менин арткы бутумда алтын такам бар, ошону алып ал, сага кереги тиет, анан жей бер», — деди. Карышкыр сүйүнүп: «Этке да тоет экенмин, алтындуу да болот экенмин», — деп, бээнин артына барып: «Бутуңду көтөр», — дейт. Бээ арткы бутун көтөрүп, кош аяктап карышкырды оозго тебет. Карышкырдын тиштери калбай талкаланып, оозу канга толот. Ошондон кийин карышкыр оңой оокат жок экенин түшүнүптүр.